Саламатсыздарбы, саламатсыздарбы! Улуттук банктын түз эфирине кош келдиңиздер. Байланышты текшерели, кандай угулуп жатат, кандай көрүнүп жатат, жазыңыздар, пикир бөлүшүңүздөр. Эгер байланыш жакшы, сапаттуу болсо, анда бир мүнөттөн кийин түз эфирибизди улантабыз. Саламатсызбы! Биздин түз эфирге дагы коногубуз түз байланышка чыкты. Анда, урматтуу биздин интернет колдонуучулар, четинен эфирди баштай берели. Негизи санарип сом нак акча жана анактала эмес акчанын, акчадан кийинки акчанын үчүнчү формасы болот деп айтып жатабыз. Жана азыркы кезде ошо санарип долбоорун ишке ашыруу кандай жүрүп жатат, бул боюнча бүгүнкү түз эфирде маек курмакчыбыз. Сиздер менен мен, Асель Акматалиева, Улуттук банктын коомчулук менен иш алып баруу бөлүмүнүн адиси болом. Ал эми биздин түз эфирге чыккан биздин коногубузду тааныштырып өтсөм, Айгүл Бакесариева, Улуттук банкынын санарип сом долбоордук тобунун жетекчиси. Саламатсызбы, Айгүл айым! Саламатсыңарбы! Анда ушул менин биринчи суроом: негизи эле азыркы кезде ушу санарип сом негизи өзү ишке ашыруу канча этаптан турат? Биз азыр кайсы этапта баш кечирүүдөбүз? Саламатсыңарбы, урматтуу Улуттук банктын катышуучулары! Биринчиден, ушу Кыргызстан бул өз улуттук санарип валютасын түзүү боюнча активдүү иш алып барган 130 өлкөнүн бири деп айтып кетсек болот. Улуттук банк азыркы күндө активдүү иштерин башталды. Бул технологиялык жагынан дагы, ошондой эле мыйзам чегиндеги жумуштарды жүргүзүп жатат. Бул этаптарын айтып кетсек, бул санарип сомду ишке ашыруу боюнча беш этабы бар. Ошо биринчиден, бул Кыргыз Улуттук банк бул концепцияны бекитилген. Концепцияда өзүнүн чекене моделин, эки деңгээлдүү чекене моделин бекиткен. Ошондон кийин бул концепцияны ишке ашыруу боюнча атайын долбоор тобу түзүлгөн. Бул долбоор тобу чегинде ошо изилдөө иштери башталган. Ошо изилдөө иштерин азыр аяктап, технологиялык жагына жумуштарды, иштерин жүргүзүп жатабыз. Ошондой эле коммерциялык банктар менен иштер башталды, борбордук казначейство менен иштер башталды, министерство, ведомстволор менен атайын жумуш тобу түзүлгөн. Анткени бул санарип сом бул мындай айтып кетсек, бул бир күндүк жумуш эмес. Муну этап этабы менен, ар бир этабын жасап, изилдеп, анан бекитип, анан этап этабын өтүш керек: техникалык апробирование, анан тестирование. Ошондой этаптарына азыр биз ошо техникалык жагына өтүү боюнча жумуштар даярдап жатабыз. Азыркы кезде биз кайсы этаптабыз? Беш этап дедиңиз да? Биз азыр экинчи этабындабыз. Экинчи этап. Бул платформаны тандоо боюнча, анан ошо тесттерди жүргүзүү боюнча. А ушу даярдыктар тууралуу сөз болду да. Ошо кандай даярдыктар керек? Мисалы үчүн, ошол эле техникалык жактан адамдар дагы даяр болуш керек ошол валютаны колдонгонго, санарип валютаны. Ошол жагында дагы негизи эле ошо коомчулукта кайсы чөйрөлөрдө ошо өзгөрүүлөр болуш керек, өнүгүү болуш керек? Эми биринчиден, бул Улуттук банк санарип сомду ишке киргизүү кеңирде даярдык көрүүдө. Азыркы күндө ошо технологиялык чечимдерди изилдөө, эл аралык тажрыйбаны талдоо жана керектүү ченемдик технологиялык түзүмдү, укуктук базаны түзүү иштерин жүргүзүүдө. Ошол иштерди аткаруу боюнча ошо 2024-жылдын башында атайын эл аралык тажрыйбаларды, технологиялар, платформаларды изилдөө боюнча кызыгууну аныктоо боюнча Улуттук банк сурам жарыялаган. Ошол жарыянын негизинде 12 платформалар менен иштерди жүргүзгөнбүз. Иштерди жүргүзүп. Изилдөө кылып, анан кандай платформалар ушу санарип ЦОНго ылайык болот, биздин талаптарга даяр болобу, биз ошолорду ишке ашыра алабызбы, төлөм системалардын ичине киреби, коммерциялык банктардын мобилдик тиркемелерине киргизе алабызбы бул санарип ЦОНду жаңы платформа менен, жаңы технологиялар менен. Ошондой изилдөө жумуштарды жүргүзгөнбүз. Азыркы күндө атайын техникалык талаптар жумуштары бүткөн. Ошо техническое задание, технический талаптар боюнча ошо санарип ЦОНду апробациялоолорду өткөрүү боюнча азыр биз ошо азыркы күндө ушу платформаны тандоо боюнча убакта, ошо тандоо боюнча иштер жүргүзүлүп жатат. Демек, санарип ЦОНдун платформалары дагы көп экен да, аны ишке ашыруу боюнча дагы. Албетте, бул иши абдан көп, анткени биринчиден, бул платформаны тандаш керек. Бул платформаны биздин ички Улуттук банктын төлөм системаларына киргизиш керек, анан банктык инфраструктурага киргизиш керек, мобилдик тиркемелерге жолдому кандай болот, ошондой эле идентификация, верификация жактарын иштеш керек, лимит жактары бар. Ошон үчүн бүт дүйнөдө бул ар бир өлкө өзүнүн этабында турат: изилдөө жагында бирөө, тест жагында, пилот жагында, анткени бул санарип ЦОНдорду өткөрүү боюнча. Ошондой эле, өзүңөр билгендей эле, биз азыр социалдык жагынан жумуштар жүргүзүп жатабыз, бул балага сүйүнчү. Ал жактан дагы министерство, ведомстволор менен тыкыз жумуштар болуп атат, анткени ар бир министерстводо өзүнүн ички программалары бар, ички укуктук талаптар бар. Ошолордун баарын бирдикке келтириш керек. Биз, Улуттук банк, ушундай платформа беришибиз керек. Ал платформа коопсуздук болуш керек, натыйжалуу, көптөгөн жактарын карап чыгыш керек. Ал жагынан дагы биз ошо долбоор тобу азыр ушундай иштерди жүргүзүп жатат. Буга чейин да биз угуп кеттик да, мыйзамдар, көп эле мыйзамдарга өзгөрүү киргизди. Негизинен, азыркы кезге карата канча мыйзамга өзгөрүүлөр киргизилди? Эң негизинде бул биздин Кыргыз Республикасы Конституциялык мыйзамыбызга киргиздик Улуттук банк жөнүндө. Бул Улуттук банкта, Улуттук банк конституциялык мыйзамында Улуттук банк бул санарип ЦОНдун ээси болот, платформанын да ээси болот, эмитенти. Андан кийин ушул санарип ЦОН конституциялык мыйзамга шайкеш келтирүү боюнча мындан сырткары дагы алты мыйзамга өзгөртүүлөр киргизилди. Бул Жарандык кодекс, Бюджеттик кодекс, эме, керектөөчүлөрдүн кодекси, төлөм система боюнча мыйзам, банктар жөнүндө мыйзамдарга. Ошондо алты мыйзамга, ошо конституциялык законго ылайык алты мыйзамга да өзүнчө өзгөртүүлөр киргизилди. Түшүнүктүү. Демек, олуттуу иштер жасалыптыр да. Эгер санарип сом ишке кире турган болсо, жарандар дүкөндөрдөн ошо санарип сом менен товар сатып ала алабы? Ошондой эле айлык акыны дагы санарип сомдо алуу мүмкүн болобу? Ооба, бул биринчиден, мыйзамдык төлөм каражаты болуп эсептелет, анткени бул мыйзам чегинде биз киргизип атабыз. Улуттук банк бул акчанын ээси болот, чыгарат бул акчаны, эмитенти деп койсок, деп айтсак болот. Ошол эле учурда бул системанын оператору. Санарип сом бул улуттук нак акчанын санарип түрүндөгү акча деп айтып кетсек болот. Накталай жана накталай эмес форманын арасында, ичинде ушу үчүнчү форма акча, каражат. Ал кандай болот? Кагазбы, кагаз эмес жүзүндөбү же кандай болот ошол үчүнчү формасы? Мисалы, бизде азыр кагаз бар, анан накталай эмес бар, анан үчүнчү формасы? Үчүнчү форма бул негизинде, бул айтып кеткендей эле, бул платформа, блокчейн платформанын ичинде болот. Бул токен, ошо акча токен карата чыгарылат да. Бул атайын ошо платформанын ичине киргизилет, банктар платформага. Банктар платформадан атайын API аркылуу счет ачылат, анан ошондой эле банктар ошо өзүнүн клиенттерине санарип капчыктарды ачып, ошондой эле акчаларды санарип түрүндө, цифровой санарип түрүндө акчаларды жүгүртөт. Эмне айырмасы болот? Мисалы, азыркы кезде электрондук акча бар, ошол эле банк, коммерциялык банктардын, анан санарип сом, ошо негизги айырмаларына токтолуп кетсеңиз. Эми санарип валютанын жана электрондук акчанын ортосунда айырма алардын эмитенти деп айтып кетсек болот. Бул санарип сомдун эмитенти бул Улуттук банк болот. Электрондук акчалардын эмитенттери, өзүңөр билгендей эле, азыр коммерциялык банктар жана төлөм система, төлөм операторлору дагы ошо электрондук акчаларды таратуу, эмитент боюнча иштерин жүргүзүп жатат. Мынтип айтып кетсек, электрондук акчалар мындай децентрализация деп койсок болот да. Ар бир катышуучулар, төлөм системанын катышуучулары бул электрондук акчаларды чыгарып, анан таратып атат. Бирок бул деле мыйзамдык каражаты болуп эсептелет. Ошондой эле дүкөндөрдө деле алат. Өзүңөр билгендей эле, биз QR код, бирдик QR код кылганбыз. Ошол QR код менен эле, электрондук капчыктар менен деле ар кандай төлөмдөрдү жүргүзөт. Биз деле ошо санарип сом менен. Бул принципи, биринчиден айтып кетсек, бул эмиссия, бул ошо улуттук валютанын санарип түрүндөгү акча, биздин улуттук валюта деп айтып кетсек болот да. Анан айырмачылык, чоң деген айырмачылык бар, анткени бул эмиссия санарип түрүндөгү, Улуттук банктын санарип түрүндөгү акча, а электрондук акча бул эми негизинде платформа, анан эмиссия, анан мыйзамдык чегинде дагы өзүнүн айырмачылык бар, өзүнүн талабы, өзүнүн эрежелери дагы айырмачылык ар кандай да. Ушул санарип сом долбоорун ишке ашырууда коммерциялык банктардын орду кандай? Бул тарапта кандай иш жүргүзүлүп жатат? Биздин негизинде санарип валюталарды бүт өлкөлөр ар кандай модель менен иштерди алып барат. Бул оптовый модель же эки чекене модели деп айтып кетсек болот, двухуровневая модель. Бул модель биздики ошо двухуровневая модель. Бул архитектурасы боюнча Улуттук банк кадимкидей эле азыркы жүргүзүп, иштер алып барып аткан банктык принциптери сакталат. Платформага банктар катышылат, кошулат. Ошондой эле, айтып кеткендей эле, банктар аркылуу атайын санарип капчыктар ачылат. Алар өздөрүнүн мобилдик тиркемелери менен ошо санарип капчыктар менен ар кандай төлөмдөрдү жүргүзүүгө ээ болот да. Азыркы күндө биз банктар менен жумуштарды жүргүзүп жатабыз. Биз банктарга атайын суроолорду жөнөттүк: ким кандай даярдык, кимде кандай даярдык бар, ким, кайсы банктар мобилдик тиркемелерин бизге тест түрүндө бере алат, кайсы кейстер аларга кызыктуу. Биз суроолорубузду бердик: ошо P2P кейстер кызыктуубу же социалдык тармактагы кейстер кызыктуу же оффлайн платеждор жана интернетсиз платеждорду өткөргөнгө мүмкүнчүлүктөрү барбы деп. Ошондой биз азыр банктарды үч группага бөлдүк. Ошо үч группаны бөлүп, платформа менен иш башталганда банктар, бөлүнгөн банктар менен биз аларды да кошуп, алар менен иштерди жүргүзүп баштайбыз, алардын кызыкчылыктарын карайбыз. Анткени бул санарип сомду ушул эме коммерциялык банктар таратат. Азыркы кезде негизи санарип сомду ишке киргизүү жөнүндө сөз бойдон азырынча болсо, а криптовалюта дагы өнүгүп жатат да. Ошо криптовалютадан санарип сомдун айырмасы кандай болот? Эми санарип сом жана криптовалюта түзүлүшү жана чыгаруу принципи боюнча айырмаланат. Ошондой эле жана айтып кеткендей эле, санарип сом бул Улуттук банк тарабынан чыгарылган улуттук валютанын санарип формасы. Ал накталай жана накталай эмес сомдордун толуктап бир жана бир катышына камсыздалат жана ыңгайлуу, коопсуз эсептөөчүлөр үчүн арналган да. А криптовалюта, санарип сом бул деген. Бирдиктүү эмитенти жок, мунун эмитенттери ар кандай кардарлар болот жана юридикалык жактар. Анан криптовалютанын эми өзүнүн жогорку туруксуздугундагы мисалы катары айтып кетсек, биткоинди алсак, бул анын баасы бир жыл ичинде эки эсеге көтөрүлөт же ошондой эле түшүп калышы мүмкүн. Биякта эми как эме децентрализация болуп кетет да. А биз, Улуттук банк, бул өзүнүн рыногун кармаш керек, өзүнүн курсун кармаш керек. Ошон үчүн айтып кеткендей эле, туруктуу. Бир туруктуу да, бир санарип сом, бир нак акчага, бир нак эмес акчага бири бирине эме катталган да, один к одному деген. Барабар болот э? Бар болуп калат да бири. Баасы түшүнүктүү. Анда сиз айтып кеттиңиз буга чейин, санариптик сомдун эмитенти Улуттук банк деп э. Анан ошол платформадагы Улуттук банкка тиешелүү болобу жана анан Кыргызстан тандадыбы кайсы платформада санарип сомду ишке ашыраарын? Концепцияга ылайык платформа тандалган. Бул блокчейн технология, бөлүштүрүлгөн технология, распределенного реестра. Ошон үчүн биз техникалык талаптарыбызга атайын ошондой платформа, блокчейн технология, бөлүнгөн технологиясы менен болушу мүмкүндүгүн талап кылып, ошондой конкурс жарыялаганбыз. Азыр ошол бизге ким биздин талаптарга ыңгайлуу жана ошо керектүү болсо, биздин талаптарга соответствовать этсе, биз ошону тандап, иштерди баштайбыз. Негизи азыркы кезде ушу этаптар, качан Кыргызстан санарип сомду колдонууга өтүүгө даяр болот? Мыйзам чегинде 2027, 1-январь 27-жылы мыйзам күчүнө кирет. Буга чейин биз ошо этаптарын өтүп, 27-жылга чейин аракет кылып, төлөмдөрдү өткөзүп баштайбыз, буюрса. Түшүнүктүү. Мен биздин интернет катталуучулардын суроолоруна токтолуп кетсем, расмий тилде болуп атат, анда четинен эфирибизди расмий тилде улантсак. Уважаемые наши подписчики НБКР, мы приветствуем вас на нашем прямом эфире, который посвящен ходе реализации проекта «Цифровой сом». На наши вопросы ответит Айгуль Бакисариева, руководитель проектной группы «Цифровой сом» Национального банка. И я хотела бы сразу начать с вопросов наших подписчиков. Нурсултан Намазбек уулу: если на основе блокчейн, то какой блокчейн будет использоваться? Платформа Санарипсом, я так думаю, он спрашивает. По какому принципу будет работать цифровой сом? Спасибо за вопрос. Как я уже отметила, вот у нас есть концепция цифрового сома, в которой у нас уже как бы в целом, да, наше видение Национального банка определена. Это, во-первых, архитектура платформы цифрового сома, это модель. В рамках модели цифрового сома это двухуровневая розничная модель. Выстраивание у нас самой платформы, выбрана как бы технология распределенного реестра, это гибридная модель, ой, гибридная технология блокчейна. Мы понимаем, кто в части IT, да, они очень, как бы, возникает вопрос масштабируемости самого блокчейна, да, или как она будет работать, централизация, децентрализация. Из-за этого у нас идет технология распределенного реестра, это как бы немаловажно, но само ядро должно быть на технологии блокчейна. Как бы мы на это смотрим, смотрим на ту часть, где вот это все закрытые, да, ключи доступа, как бы на части безопасности. Да. И что конкретно, именно какой блокчейн, наверное, сейчас мне это еще преждевременно говорить, потому что мы рассматриваем разные блокчейны, начиная с Корды, Hyperledger, Что там еще у нас есть? Ну, эфириум, очень, очень много действительно блокчейнов, на котором мы тоже проводили определенные тестовые демо-версии цифрового сома. Но мы надеемся, что в ближайшем времени мы уже конкретно определимся, на каком, и начнем свою работу. Значит, можно сказать, что реализация цифрового сома, при реализации будут использоваться похожая техника блокчейн, как в криптовалюте, да? Да, но технология, да, рассматривается именно платформа такая, да. Понятно. И вообще можно ли сказать, что Кыргызстан готов к внедрению цифрового сома? Здесь хотелось бы отметить, что Кыргызстан, как и 130 стран мира, наряду с этими странами проводит работу по подготовке и разработке своей цифровой национальной валюты в цифровой форме. Для этого, как и все страны, мы ведем полную исследовательскую работу, обмен опытом, изучение, как бы это все равно каждая страна идет индивидуально, исходя из своей экономики, из своей платежной системы, из своей инфраструктуры, населения и, ну, как бы из своих потребностей, целей реализации этого проекта. А какие, если при внедрении, да, проекта «Цифровой сом», какие сферы жизнедеятельности нашей страны нуждаются в реформе? Та же технологическая часть, обучить людей, да, как им пользоваться. Какие еще сферы? Ну, здесь, если полномасштабно вообще во всем мире запустится цифровая валюта, конечно, изменений, наверное, будет много в плане, начиная от цифровой грамотности, может, много, возможно, каких-то дополнительных изменений, начиная от законодательства. Но на данный момент сейчас, наверное, еще рановато говорить, потому что наша цель – это изучить платформу, это, во-первых. Во-вторых, чтобы цифровая валюта зашла в обиход бесшовно, то есть все существующие жизнедеятельности каждого человека, это тот же ваш мобильный кошелек, мобильный телефон, в нашу платежную систему, в развитие банковской инфраструктуры QR, чтобы это не было как-то вот как-то шоково, потому что это, во-первых, это та же валюта, только в цифровой форме. Мы думаем, что к этому времени, на сегодняшний день уже народ научился использовать как банковские карты, как электронные деньги. Все переводят с телефона на номер телефона, по QR идут переводы. То есть точно так же цифровая валюта, она должна быть в обиходе каждого человека. Но здесь это будет потребность, принципы, удобство. Если мы создаем удобство, и цифровая валюта будет в режиме реального времени, в real-time, то оно будет, мне кажется, ну, очень востребовано. И здесь есть еще свои уникальности, это различные смарт-контракты, возможно, для бизнеса это будет очень удобно. Офлайн платежи, где если не будет в интернета или где-то в дороге надо что-то оплатить, перевести, есть будут свои какие-то плюсы этого проекта. Еще один вопрос от Нурсултана. Обычно технология cross-chain, on-chain перевода занимает от 5 минут до недели. Как данная особенность будет решаться? Да, трансграничные платежи, оно есть у нас и в концепции, и в проекте, но мы в части трансграничных платежей пока находимся на стадии изучения, и у нас есть соответствующие рабочие группы международные, с которыми мы ведем работу, но это стадия исследования, можно сказать, потому что еще такие трансграничные платежи в рамках цифровых валют нет. Понятно. И продолжая, до этого вы уже проделали большую работу в плане законодательства, да, для реализации цифрового сома. В итоге сколько изменений, ну, В общем, на сколько законов принято, да, по цифровому сому изменения? Да, в общем, мы внесение изменения законодательного акта по правовому статусу цифрового сома — это семь законов Кыргызской Республики. Один из них — это Конституционный закон Кыргызской Республики о Национальном банке, где вводится, что единственным эмитентом цифрового сома на территории Кыргызской Республики будет Национальный банк, и владельцем, оператором данной системы, платформы также будет Национальный банк. Это в части конституционного закона внесены изменения. А в остальные шесть — это приведение соответствия, это Гражданский кодекс, Бюджетный кодекс, что бюджетные средства также могут быть выдаваться в цифровой валюте. И остальные: закон о защите прав потребителей, это в первую очередь, как любой гражданин может проводить платежи как в цифровой, национальной или цифровой, безналичной или в наличной форме. То есть туда тоже включаются нормы по приему платежей в цифровой форме. А также внесены изменения у нас в закон о платежной системе, где внесены полные правила проведения и окончательности платежей именно в цифровом соме. Если будет действовать, да, цифровой сом, если мы перейдем, можно ли покупать товары в цифровых сомах, получать зарплаты? Ну, цифровой сом, я как уже отметила, это будет законным платежным средством на территории Кыргызской Республики. Соответственно, все те платежи, которые проводит любой гражданин, как переводы, оплата и за товары, и покупать продукты, и это однозначно должно быть. То, что касательно именно в цифровой соме будет зарплату получать, сейчас это я сказать не могу, потому что наш первый кейс — это P2P платеж, это именно создание самой платформы, ядра, подключение банков к этой платформе, открытие цифровых кошельков через мобильные приложения коммерческих банков. И здесь именно будет запрос от клиентов на покупку этого цифрового сома, то есть и дальше вот эти P2P, то, что мы сейчас будем тестировать, да, именно P2P переводы между одного кошелька на другой кошелек. А получать зарплаты в цифровом соме сейчас, ну, как бы преждевременно, но я думаю, что это не ограничивает, если юридическое лицо запросит, ну, как бы заключит договор, ну, в будущем, в перспективе, если мы полностью переходим на цифровую валюту, соответственно, это как бы ничего не отменяет, и можно будет получить. А в чем разница между электронными деньгами и цифровым сомом? Наверное, только в части эмиссии цифровых валют и электронных денег. Цифровая валюта – это эмитент Национальный банк, электронные деньги – это коммерческие банки. И вот сейчас тоже у нас определенные изменения, где операторы платежной системы могут быть также эмитентами. Но здесь получается, в части электронных денег это как бы децентрализация, да, можно, ну, каждый участник платежной системы в рамках закона делать эмиссию и получает свои, как бы, переводя наличные, получает свои электронные деньги. Это один момент, второй — это юридический момент и технологическая форма решения именно этой валюты, да, цифровых и электронных денег. А именно в реализации проекта «Цифровой сом» какую роль играют коммерческие банки и какая работа ведется в этом направлении? Коммерческие банки играют, наверное, основную роль, потому что это двухуровневая розничная модель. Через коммерческие банки будут осуществляться распространение, погашение электронных, ой, цифровых валют. Значит, ведется большая работа, да, в этом направлении. Вот какая разница между цифровым сомом и криптовалютой? Мы уже назвали то, что там тоже будет технология блокчейн, да, как и в криптовалюте. И какие еще есть разницы? Плюсы, минусы? Ну, здесь, наверное, такой же вопрос. Ну, здесь получается также, да, это вопрос эмиссии. Эмиссии. У нас, да, эмиссии цифровых валют, это Централизованно, да, Национальный банк эмитирует эти деньги и распространяет, то есть он знает, да, куда эти деньги ушли. Также соотношение 1 к 1, да, наличные, безналичные, цифровые 1 к 1, это, то есть, получается, это некая оценка, курс, да, что эти деньги равнозначны друг другу. Кроме этого, Национальный банк несет обязательства за цифровые валюты. То, что касается криптовалют, ну, согласно закону о виртуальных активах, эмитентами криптовалюты может быть как физическое лицо и юридическое лицо. Да, и идет полная децентрализация, и, конечно, оно не является законным платежным средством, да, это одно из них. А цифровой сом будет на территории Кыргызской Республики законным платежным средством, плюс у криптовалюты здесь еще есть такой вопрос майнинга, но цифровой сом майниться не будет. Вот как бы ключевое отличие еще заключается в самой технологии цифровой, может использовать, да, блокчейн, но не требует майнинга, имеет четко регулируемый объем выпуска, да, можно так сказать, который определяется Национальным банком. В части криптовалют это высокая волатильность, наверное, криптовалют, которая может быть служить любая крипта, его стоимость может быть сегодня удваиваться, ну, за год, да, а также может резко упасть. Да, это как бы есть тоже такие риски волатильности. И последний вопрос, хотела бы закончить тоже вопросом подписчика нашего. Система защиты будет как в аппаратных холодных кошельках? Это, наверное, по поводу системы защиты цифрового сома, да? Нет, здесь, да, холодные кошельки, горячие кошельки, эти вопросы сейчас мы рассматриваем, кастодиальные, не кастодиальные. Ну, очень много принципов работы. Конечно, с нашей стороны это будет все защищенные, защиты ключа, персональные данные. А это сейчас находится еще в проработке совместно с коммерческими банками и решением самой вот этой блокчейн-платформы. Конечно, здесь в части безопасности очень высокие требования. Да, это, во-первых, национальная безопасность, криптозащита, конфиденциальность. Вот эти принципы безопасности по международным стандартам, они требуют высокого внимания. Спасибо большое. Надеюсь, мы смогли дать вам актуальную информацию на данный момент по реализации, да, проекта «Цифровой сом» в Кыргызстане. Если у вас будут вопросы, пишите нам. НБКР есть в Инстаграм, Фейсбуке, YouTube, на YouTube-канале. Ну, а я напоминаю, что с нами была Айгуль Бакисариева, руководитель проектной группы «Цифровой сом» Национального банка. Ну, а мы с вами прощаемся, ждем вас на наших следующих эфирах. Всего вам доброго. Спасибо. До свидания.